Ассаламу алейкум, Кыргыз YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 6 декабрь, Айтматов районундагы Кировка мал базарындабыз. Азыр силерге торпок уйларды, саан уйларды, букаларды баардыгын тартып беребиз. Видеого лайк басып, комментарий жазып туруңуздар, туугандар. Мээнетти баалап, туура түшүнүп, сиздерге жакыныраактан тартып беребиз азыр. Барбы машинеге? Канча муну? Алындыбы? Канча болду? 64,5. 64,5, э? Жакшы. 64,5 болуптур. Канча экен? Канча болду? 45. Ургачы? Эркекпи? Эркек. Эркек. Булчу? Эркек. Бул дагы. Бул канча болду? А? Бул канча болду? Экөө тең 45. 45-ин алдыңар, э? Жакшы. Эй, силер эмне, эй? Мен телефон. Канчадан дос? 65-тен. Эркек, э? Эркек. Эркек. 65 миң сомдон. Ассаламу алейкум. Алейкум. Алыспы? Я жок, бирөөнүкү сатып алайын деп соода кылып атам. Канчада отур? Я Канчада отуптур? 70-тен отур. 70. Экөөнү тең, э? 70 миң сом. Канча? 65-тен. Нар кызыл дагы, э? 65 миң сомдон. Эркек. Ары. Эки үчөө тең эркек, 65 миң сомдон. Жан тартып көрсөтөбүз. Канчадан дос? 70-тен суруп атам. 70-тен. Ооба, кемдери бар. 70 миң сомдон эркектер. Алчуга жараша. Алчу канча берет? Канча болсо берген турсуз? 183 миңге берип койдум үчөөнү. Үчөөнү, э? Ошону канчадан айланып калат ошондо? 60-тан болуп калып атабы? 60-тан. 61-ден болуп калып атам. 61, 62-ден айланып калат экен, э? Жакшы соодаңыз болсун, э? Канчадан экен? 65-тен беребиз. 65-тен. Сразу эле. Болор канча? Ошо болот 65-тен. Болор элеби? Жакшы. Соодаңыз болсун, э? Канчадан экен? 60. Канча болду? Канчадан экен? 40-тан. 40-тан. Ургачы? 40 миң сом. Келе, сизди кошуп чыгарып коеюнбу? Канчадан экен, байке? 65-тен, э? Эркектер. Эркектен 65 миң сомдон дейт. Канча экен? 35. 35. 35 миң сом. Наркыңызчы? 38. 38. Ургачы? Жакшы, соодаңыз болсун. Ушуну тандап тургандан кийин сен Канчадан болду? 55-тен сурап туруп. 55-тен. 55 миң сомдон кеми бар. Мени болуп турган жакшы. Канчадан экен? Я. Канчадан? Экөөнү бекер эле берем негизи. Айтпайын. Акчасын төлөп бекер алып кетсин дейсизби? Канча бул? Бул 60. Экөөнүнө 100 болот, э? Жакшы. Канчадан атасыз? Я. 40-тан. Канча экен? 63. 63. 63 миң сом. Торпокторду тарталым. Канча экен? 38. 48. Ургачы? Эркек. Эркек. 48 миң сом. Бунуңузчу? Канча? Канча? 30. 30 миң сом. Видео тартпа. Эжеке, мал тартып атпыңыз эмес. Буларын айтып кой. Эркектери немеден? 45-тен. 45. Ургачылары 30-тан. 30 миң сом. Жакшы, соодаң болсун, э? Канча деп атасыз буну, я? Ургачтар 44. Ургач торпок. Чоң уйдун 40 миң сом. Чоң уйдун баласы. Бир ай болду, боло элекпи? Бир ай болдубу? Алтысында туулган, бүгүн алтысы. Ровно бир ай болду. Ровно бир ай болду. 6 ноябрда туулган. Жакшы, соодаңыз болсун. Калпайтын алайын. Ооба, туура. Канчадан экен? 60-тан. 60 000 сомдон. Кел, мындайраак. 60 000 сомдон. Байке, канчадан деп атасыз аркыларды? 35. Ургачылар, э? 35 000 сомдон. Ой. Мындай эркек 60. Канчадан деп атасыз? Бир бирденби? Мындай оптом, бирден деле. Оптом болсо 53төн. 53төн. Эркектер? Бирден болсо баасы ар кандай. 53төн, оптом болсо 53төн. Отдельный болсо бирден дейт. Канча деп атасыз? 40, э? 40 000 сом ургачы. Канча деп атасыз? 40 сурап. 40. Ургачы 40 000 сом. Канчадан экен? 40тан. 40тан. Ургачы, э? Ургачы. Бул канча? 55. Бул 55. Ургачы төртөөтүң. 40тан, бул 55 000 сом. Канча деп атасыз? 65 000 сом. Ургачы. Бунуңузчу? 72. 72. 72 000 сом. Болору канча? 68. 68. 69 болсо болобу? 69. Бирок мына ургачы. Канчадан экен? Байке, сиздин айтыңыз канча экен? 46. 46. Булчу? Беркиси. Ха, 55. 55. Кийинкилер? 55. 55тен, э? Наркыңчы? 45. 45, э? Жакшы, молодец, соодаң болсун. Бол күн бул жагынан уйлар жакка кирели, буюрса. Уйлар жактап көрөлү. Канчадан деп атсыз? 56дан. 56дан. Ургачылар? Ургачылар. 4, 5, 6 башпы? 4 баш. 5 баш. Оптом болсо канчадан айланат? Төрттөн болсо. Э? Төрттөн болсо айланат. Жакшы, төрттөн. Жакшы, соодаңыз болсун, э? Канча деп атасыз? Менби? Э, 48 болсо берем. Ургачы? Ургачы 48. 48тен болсо. Жакшы, соодаңыз болсун, э? Булар 65тен кеми бар. 65тен. 65тен кеми бар дейт булар. Канча деп атасыз? Канча сурап атасыз? 68 сурап турмун. 68 ургачы. 68 000 сом. Канчадан деп атасыз? 60тан. 60тан. Чымсай. 60 000 сом. 55тен берем. Болор 55, э? Экөөнүн болсо 55 000 сомдон берем дейт. Базар арзанбы, кымбатпы, айтыңыздар, туугандар. Канча деп атасыз, байке? 65 000 сом. Канча экен я? 70. 70. Уйлар жакка келдик, буюрса. Жалаң саан уйлар тартып берели. Канча деп атасыз? 80. Бирдей тууган, э? Тууган. Толик. 80 000 сом. Болор канча? 78. 78 000 сом. Канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 85. 85. Бир тууган Толик. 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 85 000 сом. Канчадан экен? Экөө бирдей. 100 000 сомдон дейт. Наркысы дагы, бунусу дагы. Шеф, булардын баасы? 20. 120дан. 120дан дейт. Канча досмун я? 120 000 сом. Сүтү барбы, жокпу азыркы? Жок, э? Боз. Кайсыл айга барат? Февраль. Февраль. Бунуңузчу? Булар уже баары февралда туа турган. А, баары боз экен, э? Баалары кандай болду бияктын? 120дан сурап атабыз. Баарыныкы эле, э? Жакшы. Соодаңыз болсун, э? 120 000 сомдон. Канчадан экен? Жок. 95 87. 95, бул 87. Сүттөрү барбы, жокпу? Байланган экен. Байланган, э? Тууган бирок, э, биринчини. Бирди тууган болуп туа элек. Жакшы, соодаңыз болсун, э? Баалар кандай экен, я? Канча экен? 85. 95. Кийинкисичи? 100. 100. Андан кийинкиси? Эркек бука 80. Эркек бука, э? Кийинкиси? Уй 120. Канчанчы туут? Үчүнчү. Үчүнчү. Сүтү барбы, жокпу? Бар да. Канча бар? 7 8 литр. 7 8 8. Биягыңыз? Наркыңыз, э, 90. А, мынау 90. Наркыңызчы? А, мына жакта экен, э? Жакшы, соодаңыз болсун, э? Канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 125. 125. Канчанчы туут? Биринчи. Биринчи. Сүтү барбы, жокпу? Сүтү бар аз. Боз, боз эмеспи? Ичи чоңго бозбу? Боз, ооба. Кайсы айга барат? Январь этекте барып. Жакшы. Бул жагыңызчы? Бул жак 250 000. 250, швец. Сүтү канча чыгат ушулардын? Сүтүн билбейм, булар биринчи тумушта. А, биринчиси, э? Биринчи. Боз, боз эмес. Каштанбы, кача элекпи? Боз де. А, бас, Урун боз, урун туру. Телефон номериңизди айтасызбы? Бул сатпайм делем, алдыкка. А, мал. Өзүңүз алдыңызбы? Алдым. А, алдыңыз, э? Алдым. 250 болду дейсизби? Жакшы. Соодаңыз болсун, байке. Канча дос? 100. 150. 150. 150 000 сом. Этке сойду. Канча деп атасыз? 140 000 сом. Канчанчы туут? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Бозбу? Боз, саан бар. Сааны бар. Кайсы айга барат? Февраль барат. Февраль барат, э? Жакшы. Неаңыз? 130. 130. Январга барат. Январга. Бул канчанчысы? Экинчиси. Экинчиси. Жакшы, соодаңыз болсун, э? Акты канча деп атасыз? 130тан сурап келдим беле. 130дан сурап келдиңиз. Мен бир аз түшөт. Ошону түшөм, и алам деп келген болсо түшөм. Бунуңуз канча деп атасыз? Бул деле ошондой сурадым. 130, э? Бир чоюп кайтарып койду анан. Экөө тең эки тиш кулайындар да. Могу боз экен, э? О, экөө тең эле болсун. Могу январь, могу ушу февралда. Февралда барып калат, э? Жакшы, телефон номериңизди айтасызбы? Мен телефон кармап атам. А, болду, болду. Жакшы. Кулагым Жакшы. аңсар. Болду, болду, болду. Мен соодаңыз болсун, э? Рахмат. Канча деп атасыздар? 112. 112. Канчанчы тууту бул? Эки, биринчиси 112. Кайсы айга барат бул? Желиндеп калды. Желиндеп калды. Жакындап калыптыр. Канча экен? 144. 140. Бозбу? Жаңгачка. Жаңгачта. Торпогу менен. Ургачы, эркек? Ургачы. Ургачы. Телефон номерин айтасыңбы? Телефон номерим базардан сатылып кетти. А, болду, э, базардан сатып кетти. Бей, соодаң болсун, э? 5-6 ай 3 ай болуп турган эми атаңа. Канча деп атасың? 134. 130. Канчанчы тууту? Ичинде 4. Төртүнчүсү. Кайсы айга барат? Фасоль көтөрүлүп 3 ай. 3 айга, э? 3 айдан кийин. 3 айда туут. Жакшы. Канча экен? 110. 110 000 сом. Канчанчы тууту бул? Төртүнчү тууту. 110 000 сом. Канча экен? Иә. Канча деп атты? Кайсыны? Мон. Бияк. Э, тууган. Баасын айтып койчу, баасын. Баасын. 165. Канчанчы тууту? Бешинчи. Бешинчиси. Боз эмес. Боз. Кайсыл айга барат? Январга. Болоору канча? 150 берип атышым. 150 берип атса. Жакшы. Анда бир сыйра уйлар тартып берет экен, бука жакты тартып берели буюрса. 1 жаш, 1,5 жаш букаларды. Кайсысы 70, кайсысы 80? 12 70, 12 75. 70. Бул экөөсү 80 экен. 80 000 сом. Канча экен? 92. Канча бул? 1 жашка боло элек го, э? 1 жаштан өтүп калды. Өтүп калдыбы? Болор 90, э? Болор 90 000 сом дейт. Канча деп атсың? 85 000 сом. Канча экен? 75. 75? 75 000 сом. Тек жаш букалар. Канчадан болсун? 83. 83. Сиз канчада атасыз? 78. 78. Бул кетти. Сиз? 82 кетти. А, кетти бул, э? 82 кетти. Канчадан болсо? 60тан болушу. 60тан, э? Сиздикичи? Кыргыздардан алайын. 74төн болду. 74төн. Үч баш, э? Төртөө. Болоору канча эми? 71 болсо. Болоору 71ден, э? Жакшы соодаң болсун, э? Канчадан экен? 74төн. 74төн, э? 74 000 сомдон. Бул деле ошол, э? 74 000 сомдон дейт. Канчада атасыз? 85, э? 85 000 сомдон. Канчада атасыз? 90. Бул деле ошол, э? Бул 80. Жакшы. Соолаңыз болсун. Өтүп кетейин. Ассалам алейкум. Алейкум. Жакшысызбы? Соода кандай быйыл? Кандай экен, байке, баалар? Баа канча болду? Канча болду? Айткан жокмун. 150 чамлеке. 100 дейт. Канча деп атсың? 95 000 сом. 95 000 сом. Канча экен? 90 000 сом. Канча экен? 100. 100 000 сом. Канча экен, байке, алла? Канча болду, эмне жоксуң, э? Өтүп кетти го дейм. Эй, мына тартып. Канчадан экен? 95тен. 95тен. Өзү мени да таза болгон тиги айтсам. Бул жагы деле баары эле 95тен экен. Канча деп атасыз? Канчадан деп атасыз? 110. 110дон. 1 жаштан өтүп калды да? 1,5 жаш барбы? Канчадан деп атасыз? 90. 90дон. 90 000 сомдон. Канчадан деп атасыз? 100төн, э? 100 000 сомдон. Канча экен? 120. Канча жаш? Февралда 2 жаш болот. Февралда 2 жаш болот. Болору канча эми? Олар 117 ушундай. 117, э? Жакшы. Соодаң болсун, э? Канча деп атасыз, байке? 105. 105. 1,5 жаш барбы? Ия. 1,5 жаш. Бар. 1,5 жаш бар, э? Не деген канал? Кыргыз жакын. Кыргыз жарнама. Ютубта барбы? Ооба, бар. Качан чыгат? Бүгүн чыгыш керек. Канча экен? 90. 1,5 жаш барбы же 1 жашпы? 1 жаш 1 ай. 1 жаш 1 ай. Жакшы. Канчадан экен? 97. 97. Жашы кандай, жашы? Ия. 1 жаш. 97 000 сом. Канчадан болсу? 111. 111ден, э? 1 жаштан өткөнбү, 1,5 жашпы? 1,5 жаштар. Баасын айтып коюңузчу. 120 сурап атса. 120 000 сом. Канча деп буну, я? Шеф, баасын айтып коесузбу? Эй, байке. Ой, бираз чоңураак мал кармап, таза таза. Баасын айтпай. Башкача сүйлөп калат. Канча экен? 115 000 сом. Бунунчу? 93. Канча экен? 150. 2 жаш бар, э? 1 жаш 7 ай. 1 жаш 7 ай. Болору канча эми? 145, э? Жакшы, соодаңыз болсун, э? Бул жагын тартып көрсөтүп бересиз. Мына жерде чоңураак букалар бар экен дагы. Лайк басып туруңуздар, туугандар. Канча экен, байке? 140. 1 жаш, 2 жаш, канча? 2 жаш, э? 2 жаш. Канча экен баасы? Ия. Баасы кандай экен? Баасы? 140. Жашычы? 2 жаш болойм. 2 жаш боюнда калды. Ия. Баасы кандай болду, байке? 174. 174, 600 килограммдан ашты дейт да. Муну жакшы бааланды. Болору канча? 150. Веске түштү, түшкөн жокпу? Канча экен? 427 чыкты дейт. 427. Сиздердики эмеспи? Сиздердики эмеспи бул? Ээлери жок экен, хозяиндар. Туугандар, ушу менен бүгүнкү видеону аяктайбыз. Азыр барып, буюрса, чөптү дагы, чөп базарды дагы тартып кошуп кетебиз. Видеого лайк басып, комментарий жазып, мээнетти баалап, башка бир туугандар менен бөлүшүп туруңуздар. Комментарий жазганды унутпаңыздар. Кировка мал базарынан кийин буюрса чөптөрдүн да баасын билип коелу деп келдик. 380ден, 380, 400 сомдон дейт. Баягы чөптүн состояниясына жараша беделер. Эспарцет жок экен. Ичинде отурат, ичинде. 380, 400 дейт. Ушундай баа экен. Видео лайк басып, комментарий жазып туруңуздар, туугандар. Ушул жердеги үндүктөр сатылат. Баардыгы бирлиги ушул жерде 60 башка жакын бар. Ушундай короздору чоң чоң, аябай эттүү, семиз. Баалары болсо, туугандар, баалары бул 3000 сомдон башталат. Короз болсун, мекиш болсун, 3000 сомдон башталат. 5 5000 сомго чейин. Адреси Таласта, мына вокзалдын жанында. Телефон номерлерин калтырабыз сиздерге. Кызыккандар болсо, мынакей үндүктөрүн аябай жакшы. Мына бул жакта да бар. Аябай семиз үндүктөр. Телефон номерлерин калтырабыз, чалышып байланыша бересиздер, туугандар. Мынакей. Талас шаары, бул жакта вокзалдын жанында. Телефон номерине байланышып кайрыласыздар.